Албетте, концерт башталды. Акыркы катышуучубуз Фирдавс Чибир кызы бүгүн Твин шаарында ушул саатта, ушул мүнөттөрдө салтанаттуу концертибизди баштайбыз. Түмэнде концерт башталайын деп атат. Ар дайымкыдай толкундоо мына жерге канча жолу сахнага чыгып, канча жолу концерт берсем дагы, по любому моундай өзүмдүн жеке чай концерттеримде болобу, концерттеримде сөзсүз толкундайм да. Качып кетким келип кетет кээде. Ал эми сиздерден болсо болгону Ушундай. Бишкек, Чүйдө, Ош, Баткенде, Түмэндечи? Түмэндечи? Түмэнде шаары, маанайыңыздар кандай? Ал эми болсо биз жөн сени кетире албадык. Гүл алып келейин десек, баары бир сен самолетто же болбосо жолдос болуп калат. Анысы кандай, биз сени жөн кетиргибиз келген жок. Азыр биздин Кыргызстанда эң популярдуу болуп аткан долбоор «Биз жолуктук» аябай сонун деңгээлде алып барып жатасың сен. Бул деген өтө сонун сөз, кара сөздү баккан, аябай сонун алып барып жатасың. Мен дайымкы чыгармаларыңды көрөм, Канаттан дагы сонун алып барып жатасың десем болот. Я даже переживала эми. Мына жерде Канат, уктуңбу, Канат, деп коеюнчу. Канат, уксаң эгерде, Гүлназар аябай сонун деңгээлде алып барып жатат. Дайым жакындарыңдын, дайым ушундай кыргыз элинин жанында жакшынакай болуп, эрке кызыбыз болуп жүрө бер, алтыным. Ал сен активная поклонницаң, өзүңдүн эжең, дайым ушул Мырзакеде болгон чай концертиңде дайым катышып, акам экөө. Гүлназиндин Түмөн шаарына куш келипсиң. Сага абдан абдан ийгиликтерди каалайм. Жолуккан кандай жакшы дегендей жолугушуп отурабызбы. Ана фирменный окшойт, а? Ооба. Фирменный курдак да. Да, атурар. Концертти аман эсен ийгиликтүү жыйынтыктап алып, эми өзүбүзчө чай ичели деп отурабыз. Бул ушул Урарту деген эменин, кафенин кичинекей кийинки залы экен. Бул уюштуруучу Зарина, Заринанын атасы Канимет мырза, апасы Миргүл эже, бүгүнкү кечтин алып баруучусу Толик. Айгүл эже забыли. Айгуля. Ооба, жалпы команда менен эми курсак той залында турабыз. Мынакей фирменный тамактар бар экен, келип турсаңыздар болот экен. Чакан банкеттер, юбилейлер өткөрсө болот экен жерге. Нандан бар, нандан алабыз да. Ай, молодец, и шустрый бала экен да ушу. Мындай свободный. Концерттен кийинки прогулка, мост Влюбленный, мост жактыбы? Мост жакты. Биринчи локацияга келдик. Концерттен кийин Түмэнди, түнкү Түмэнди көрсөтүп коеюн деп. Ооба, мынакей алып жүрөт Зари бизди, Толик экөө, Айгүл экөөбүздү биринчи эле ушундан Влюбленный мостко алып келишти. Эмнеге дебейсиңерби? Эмнеге? Анткени жарымын айтпай эле коеюн, жарымын айтайын. Эми эле кийинки жолу келгенде силер да шеригиңер менен келип калгыла деп ниет кылып биринчи жерге келдик. Ниет кылып ошондой кылыңсыз дагы, а? Экинчи себеби болсо, кийинкисинде булардын тоюна келебиз. Буюрса, кудай кааласа. Кааласа. Жүргүлө, жанынан барып көрүп келели. Мост Влюбленный сонун. Сонун экен.